Көп айтып келесиздер, экинчи аялды деп биринчисин таштабагыла деп. Бирок биринчиси деп экинчисин таштап кетсе боло береби? Мен жолдошумдун экинчи аялымын. 3 балабыз бар. Алхамдулилlah. Биринчи аялы 1 жыл болоюн деп калды. Эми эле билди биз жөнүндөбүздө. Анан биринчи аялы условия коюптур. Биз менен связды үзөсүн деп. Ал аялын тилине кирип, бизди таштап, балдарынан дагы кабар албайт 1 жылдан бери. 1 сом дагы бербейт. Жообун дагы бербей жатат. Кандай эмне кылсам болот? Сураныч, кеңеш берсеңиз. Тугандар, мына 2 аял алып алгандар бар го. Адилеттүү болуш керек. Курандын талабы адилеттүү кыла албасаң, үйлөнбө деген да. Бирөө менен жаша деген. Адилеттүү. Азыр көп ушусундай суроону бере берет. Экинчиге үйлөнүп алды, үчүнчүгө үйлөнүп алды, мындай. Эми анысын таштап кой деп, бунусун таштап кой деп. Жок, зулумдук кылган шариятыбызда уруксат эмес. Ошон үчүн биринчисин деп экинчисин таштап, экинчисин деп биринчи таштап боло береби эмес, бизде шариятта андай боло бербейт эми. Ошон үчүн иншалла бардыгына Кудайдан корксо, раз ушундай турмуш курганга кадам таштап алдыбы, өзү жооп берет. Өзү жооп берет Алла Тааланын алдында. Эгер адилеттүүлүк кылган болсо, алхамдулилlah. Адилеттүүлүк кылбай турган болсо, анда өтө оор чатак болот.